Шаарынын тургундары жана коноктору Бишкектен келген жак, мынага Аксага кеткен жагы, Северный ошо микрорайон кеткен жак. Мына баннерди баарыбыз эле билебиз. Ушул жерге Таш Көмүр шаарынын 1980-жылкы акелерибиз жамааты менен мындай алып туруп суу чыгарышты да. Суу дал бассаң, капталынан басканда могул жака суу чыгат. Бул 1982-жылкы акелерибиздин кылган мээнети аябай чоң шаар үчүнчү. Булар аз камсыз болгон үй бүлөлөргө продуктылай жардам жана бак дарактарды көп отургузат. 20 жылдыгында Таш Көмүр шаарында бир жесир эжеге дагы булар там алып беришкен, жесир аялга. Кудай буюрса, азыр мындайдан центрге, микрорайонго, Северныйга кызыл алма кылып дагы коебуз дешип атыптыр да. Микрорайонго, базар жака айланасына көп, анан центрде, парктарга дагы коебуз депчи. Бул жакшы нерсе негизи, кран чыгарганчы эмесе. Таш Көмүрдө өзүңүздөр белгилүү болгондой, суу аста чыкпайт, көп жерлерде краниктер да жок. 1980-жылкы таш көмүрлүк акелерибизге ыраазычылык билдиребиз. Бул жакшы жаңылык болсо, коюп коюптур. Бул жерден мынакей туруп, скамейкада отурушуп, бул жерде бет колун жууп, суу ичкенге да жакшы.